Внимание! Говорит Москва. 8 мая 1945 года в Берлине представителями германского верховного командования подписан акт о безоговорочной капитуляции германских вооруженных сил. Великая Отечественная война, которую вел советский народ против немецко-фашистских захватчиков, победоносно завершена. Германия полностью разгромлена. Вечная слава героям, павшим в боях за свободу. Қайтқан жоқ қайры батыштан, естелік болды емалар, дүбелік отты жағышқан. Düşüp tangdı atardan, uzatıp gündü batardan, dübölük tiri turşat, oğlunar bizdin katarda. Жатқан еліме душман келіп қол салды. Бейпіл жатқан жерімде қанду соғыш башталды. Танк алдына тайманбастан барышты. Ел жер үшін душман менен атышты. Эч тайманбас биздин батыр аталар элибизге жеңиш менен кайтышты. Uzatıştı ыйлап сыздап инелеп, өз олдарын көз жашы менен өлүмгө. Курман болду, баатыр болду неченден, жашасын деп бизди ушул өмүрдө. Кан соғышка апаларда барышкан, өнөрлөрүн тобу келге салышкан. Жолбоз жүрөк жоокелерин жараттарын тагышкан. Каректей жерин сактаган, кашташкан жоосун таптаган.
tilegin, esepsiz eller aktağan. Jektese jenbey koyboğon, jengilbes bizdey el kayda. Kengdigi çeksiz asmanda, bizdin jer, sendey jer kayda. Yaşasın jengen elimiz, güldösün erkin jerimiz. Düğüne yüzün ört alıp, kara jalın kaptadı. Kıyan ağıp şarkırap, kızıl kandın akkanı. Uşunday abat gündördü, uyattan uyat emespi, uğlundun uydu jatkanı. 41 жылында күз айында, кымындай жаш балдар элек бир айылда. Кандуу согуш башталды, батыштан деп кайгы муң, зар каптады бүт айылды. Күн тутулуп караңгы түшкөн өңдү, күлкү калды күйүттүн кучагында. Чак түшеле, бошточу аваз келди, чакыруу деп атама кагаз берди. Жанагынын көзүнөн жаш калгырып, чоң үшкүрүп, балдарым, алганым деп чогуу отурган апама мындай деди. Эртең биз аттанабыз кан майданга, эл жерге кайтабызбы андан кайра. Эстебес эки кызды жалдыратпай, эстүүсүң арпаян белди байла. Ырбабасын, мындан ары жараңар, ыйлабасын, кемпир чолдар балаңар. Капа болом, каңырыгым, жалындап, барган сайын суйлганга араңар. Бубак басып, аппак болуп чачыңар. Уламары кетип барат жашыңар. Урмат кылып, унутушпайт урпактар, кылымдарга күбө болуп атыңар. Жүзүн өрт алып, кара жалын каптады, кыяндай агып шаркырап, кызыл кандын акканы. Тымтыш жаткан элиме душман келип кол салды, бейпил жаткан жеримде кандуу согуш башталды. Танк алдына тайманбастан барышты, эл жер үчүн душман менен атышты. Эч тайманбас биздин баатыр аталар, эли бизге жеңиш менен кайтышты. Фашист немистерди кайрып мизин жеңишкен, дала элге эркиндикти даңктуу алып беришкен. Жеңиш күнү эл майрамдап желбиретти желеги, жерге бизге тынчтык деген жалпы элдин тилеги. Жеңиш күнү аталардын эрдиктерин эскерип, элесине таажим кылып тургузулган эстелик. Жеңиш күнүн белгилеп, майрамдарга ээ болсун, аталар коргоп кан төккөн, келечеги кең болсун, кайтпай калган жоокерге түбөлүк от алолойт. 9 май эл журт эстелик койгон гүл жайнайт. Турмушка аталардан кеч келип, тээ батыштан согуш отун кечпедик. Аталар тырыл элек биз үчүн, кала берди танк алдында тепселип. Бул турмушта агалардан кеч келип, тээ алыстан адам канын кечпедик. Агалар жаралы элек биз үчүн, кала берди бом алдында тепселип. Бул турмушта тээ батыштан сез берип, турат бүгүн бардык жерде эстелик. Гүл ордуна койдум ушул ырымды, аталарды, агаларды эстерип. Улдар жолго аттанып, азаматтар эл коргомок душмандан, қан агызып түн уйкуну бузгандан. Мекен үчүн таштан бүткөн чеп коюп, баскынчылык канды жолун токтотуп, жаш өмүр миллиондо улуу чолпонбай төшү менен ок тоскон.